Ассаламу алейкум. Жайкы каникулга ылайыкташтырылган ислами этно лагерибиз бүгүндөн башталды, 1-күн. Бүгүн жетишпей калгандар, балдарыңыздарды, кыздарыңыздарды жибериңиздер. Кыздар өзүнчө эжекелер окутат, балдар өзүнчө окутат. Дареги Ош областынын Окат району Караташ айылындагы медресе. Биз 20 күндүк лагерибизде биринчи этабы 20 күн. Андан кийин экинчи этабына катышса, үчүнчү этабына катыштырсаңыздар болот. Насип кылса балдарыңыз каникулда телефон менен шутуп жүрбөстөн биздин каада салтыбызды, адепти, туура түшүнүктүү үйрөнөт иншалла. Анан программабызды сиздерге бир четинен көрсөтүп кое берели. Мына карасаңыздар, 20 күндүн ичинде ушул 3 китепти окуйт. Биз балдардын колуна беребиз, окуп бүтүп үйүнө алып кетет, үйүнө да кайталоо болот. Биринчиси Куран үйрөнөт. Алипетеси деп тамга тааный элек бала арабча окуйт. Өз тилин окугандай 10 сабактан кийин эле жете турган деңгээлде уюштурганбыз. Анын аркасында намаздыктарды да, намаз үйрөнүү күндө болот программада. Арабча жаттайт намаздыктарын. Күн сайын намаз, андан кийин пайгамбарыбыздын, сүйүктүү пайгамбардын өмүр баяны. Пайгамбарың ким деген китепти. Мунун ар бирин сабак 20 сабактан турат. Ар бир сабак сайын кайталанып окутулат. Анан үчүнчүсү ислам негиздери. Ата-энелердин эң чоң көйгөйү көбүнчө балатка жетейин деп калган балдар да гусул маселеси, дарат маселеси, намаздык маселеси кыйын, ушунун ичинде баары үйрөнөт. Бардыгы жерде Ханафи мазхабыбыздын фыкы, адеби, суроо иретинде ыйманга тиешелүү маселелер суроо берилет, жооп берилет. Бул дагы иншалла насип кылса лагердин ичинде жетиштүү деңгээлде китепти бүтүрөт түшүнүгөн абалда. Балдар топ ойношот, спорт менен машыгышат. 10 күндөн кийин кара койго алып чыгып жайлоодо эс алып келинет. Кыскасы 20 күндүн ичинде жыргап жүрүп илим ала турган этно лагерь. Алыстан дагы келип атат, келиңиздер сиздер дагычы. Бүгүн үлгүрбөгөндөр эртең да келсеңиздер болот. Күтөбүз. Ассаламу алейкум.